Кыргыз жери, сүйөм сени, сүйөм сени жанымдай. Түн жок сенин түнүң окшош, таң жок сенин таңыңдай. Ташты жарып, обон салып, туйлап акса булагың, жашыл арча гүлдүн жыты. Азыр биз Ильяз Андашка телефон чалсак, үйүндө жок экен, бирок продюсеринен сурасак, Тынчтыкбек Кожобеков анын фотосессияда деп айтты. Азыр фотосессиясына барабыз дагы, мынакей Коргоо министрлигинин өкүлдөрү менен аскерге кызматка чакыруу катын тапшырабыз. Асылым жерим, ардагымда, арналат сага ырларымда. Асылым жерим, ардагымда, арналат сага ырларымда, эй. Элдин энчи, байлык кенчи, керме тону таланы. Бак даракка саймаланган, сүйөм кыштак каалам. Бир эки киши алып. Бардың беле? Жок, жумушта. Эмне үчүн барбайсың? Эки үч жолу чакырсак. Барып кат алып келейин. Ошондон бери эле жумуштарың болуп бүткөн жоксузбу, э? Бир барып койгонго убактың болгон жок. Жерге жаз, райондук аскер комиссарына деп түшүнүк. Орусча жазасың, кыргызча жазасың? Орусча да, кыргызча. Кыргызча жазсаң да. Орусча жазсаң. Мынакей, көрүп атасыздар, Ильяс Андаш бул жерде түшүнүк кат жазат, анткени аскер комиссариатына бир нече жолу чакыруу кат келген экен, барган эмес экен. Ар бир жаран Кыргызстанда кызмат кылууга милдеттүү деген сөздү өзүңүздөр билсеңиздер керек. Көрөбүз, эртең эгерде мед комиссиядан Ильяс Андаш өткөн болсо, «Жокер жылдыз» программасында катышуучу болот. Кандай кылып алып калса болот, альтернатив кылып мындай? Азыр окусун да, очно окуйт кадимкидей эле, справкасын даярдап, э? Справкасын эле тапшырып койгула, ошол боюнча эле закон. Анан кийин окуусун бүткөндөн кийин анан барат да, туурабы? Азыр анан окуусунан мындай Азыр очно бөлүнүп калса окуса, болот. Очно окуйбу, форма 26 деген справка бар, ошону эле алып келип тапшырып, жылына эки жолу тапшырып турат. Эки жолу кайсы айларда? Биринчи семестр, экинчи семестр, үчүнчү семестр. Окууну бүткөн сайын эле тапшыра берет, э? Анткени Макул, агай. кээ бирөө отчисление болуп кетет да, ошон үчүн. Ооба, окуп атат деген справка берип туруш керек, э? Берип туруш керек. Болду, Ильяз, уктуңбу? Окуп атат деген справка берип туруш керек экен. Азыр сен армиядан калам, анан кантип калтырат деген суроолорду берип атпайсыңбы? Ал сурооң боюнча, биринчиден, армия сатылбайт, уктуңбу? Закон чегинде, мыйзам негизинде ошол жерден эгер окуп аткан болсоң, окуу жайынын справкасын алып, жана айтып өттү, 26-үлгүдөгү окуп атат деген справкаңды тапшырасың. Анда окуп атсаң, окуу жайың бүткүчө эмне болот? Закондун негизинде өзүң отсрочкаңа пайланасың. Жок, окубасаң, ден соолугуң жарактуу болсо, үй бүлөлүк шартың жарактуу болсо, эмне кыласың? Аскерге кетесиң, милдетиңди өтөп бересиң. Асылым жерим, ардагымда, арналат сага ырларымда. Асылым жерим, ардагымда.